Сен кантесиң? Сен үйлөнөсүң дагы, ошол сага нарсе төрөп бере турган келинди дүйнөнүн баардыгына көрсөтүп, ар кимдин назарын түшүрүп, сугун түшүрүп алып келесиң. Жанагы бала төрөй турган аял ошол убакта эле бузулуп, кирдеп калган болот. Нике кыйганда тастайтып отургузасың. Андан чыгып алып барып, сен эмне кыласың? ЗАГСка чыгарганда кыска көйнөк менен көкүрөгүн ачып алып, төштөрүн көрсөтүп алып, чырайын көрсөтүп алып, адамдарга көрсөтөсүң. Аз келгенсип, Жалал Абаддык болсоң, Курманбек Эстерегине бир барып, наркы бир чыгасың. Оштук болсоң, Сулайман тоого барасың, элдер көргүлө аялымы дейсиң. Жасанып алган, бети башын боёнгон кызды баардыгы көрүп, оюна ар нерсе келип, ага сугу түшүп, назары түшөт. Аз келгенсип, кийин дагы эстеп жүрсүн деп, сүрөткө түшөсүң жылаңач бойдон. Көрүнгөн кучактап келип өбөт, көрүнгөн вальска түшөт. Анан көрбөгөндөр калбасын деп, тойго чыгарып дагы, төргө тургузуп алып, жылаңач аялыңды элдин баарына көрсөтөсүң. Эми ошо менен кечинде жатканыңда ошондон бала боло турган болсо, ага жакшы бала деле болбойт. Өзбек элинде жакшы нерсе бар экен: ошол келинди паранжыга орогон бойдон алып кетер экен үйүнө. Ал бизде деле бар эле. Ошол келинге башта шөкүлө кийгизип, шөкүлөнүн баардыгы түшүп, бети жаап кетип аткан келин келбейт, көрүнбөйт эле эч кимге. Келген келинди ошол жердеги аяз аты көрөр эле: «Келинди келгенде көр, кемпирди өлгөндө көр», — деп. А биздики кемпир эмес, келин ошо үйдөн чыкканда бете дырдай жалаңач келгенге чейин ааламдын баары, ит, мышык, пит, баардыгы көрүп бүткөн болот. Эмне деген шермендечилик болду бул? Бизде эле бар. Ошон үчүн, урматтуу бир тууганым, ошол машинеңди.